Kırgızstan'da kumşeker 70, ösündük mayı 130 somdan satılat. Beşen Aliyev emne sebepten İsmanqulov'tun klinikasına kum töktürgönün aytıp berdi. Sadır Japarov Türkmenistan'dan jaŋı prezidentin Kırgızstan'a çakırdı. Tajikistan'da orus askerlerinin maşıgusu ötüp atat. Mına uşul jana başka jaŋılıktar menen men Fatima Adanova tanıştıram. Aktualdu malumatı bizden görüngüz. Özgüçü Kırdaldar Ministri Bobek Ajikeyev kumşeker bası 70 сумдан ашпай турганын 15 мартта билдирди. Ал миллион килограмм кумшекер өлкөдөгү соода уюмдарда таратылып атканын айтат. Ошондой эле 500 миң литр өсүмдүк майы да таратылып, 1 литри 130 сумдон болорун кошумчалады. Мамлекеттик материалдык резервте тамак аштын запасы болуп көрбөгөндөй толук деп тынчтандырат Ажикеев. Уважаемые граждане, на сегодняшний день наши запасы в госматрезервы полны как никогда. Если за 30 лет независимости нашего государства госматрезерв был разбазарен, разворован, растащен, то впервые за 30 лет госматрезерв полностью пополнил свои запасы по продовольствию. Поэтому никаких оснований для беспокойства у населения не должно быть. Өткөн аптада Бишкектеги ири супермаркеттер негизги товарларга чектөөлөрдү киргизген. Удай эле азык-түлүк кымбаттап, ажиотаж жаралган. Бишкектеги улуттук госпиталда демөөрчүлөрдүн жардамы менен 300-350 орундуу травматология бөлүмү ачылды. Ачылышка саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бешеналиев катышып, демөөрчүлөрдүн арасында өзүнүн баласы бар экенин билдирди. Буга чейин бөлүм мурдагы травматология жана ортопедия илимий борборуна караган аталган борбордун директору Сабырбек Жумабеков кызматтан бошотулуп, борбор жоюлган. Ордуна клиникалык тез жардам ооруканасы иштей баштаган. Министр Бешен Алиев буга чейин Алмазбек Исманкуловтун клиникасынын кире беришине машине менен кум төктүргөн эле. Министр элде жок жоругун чечмелеп берди. Мен бул тууралуу президентке жана башкы прокурорго билдирдим. Ага кылмыш иши козголот. Мен сотторго ишенбейм. Анын үстүнө сот 10 жылга созулат. Бул убакыттын ичинде биз жок болобуз. Ошондуктан аны тезинен кууп чыгуу зарыл, деди министр. Жаңы шайланган Түркмен президенти Сердар Бердимухамедовду куттуктап, Садыр Жапаров Кыргызстанга чакырды. Түркмөнстандагы президенттик шайлоодо 9 талапкер катышканы менен көпчүлүк мурдагы президент Курбангулы Бердимухамедовдун уулу эле утарын күтүп атышкан. Болгон айырмачылык жаңы президент 73%га жакын добуш алды деп жарыяланды. Атасынын көрсөткүчү 97%дан кем эмес болчу. Бирок сөз эркиндиги жана саясий атаандаштык таптакыр жок бул жабык өлкөдө шайлоонун жыйынтыгы тек гана формалдуулук экенин айтып келишет. Тажикстанда жайгашкан 201-ci аскер базасында миңден ашуун орус аскери машыгуусун баштады. Бул тууралуу орусиялык маалымат каражаттары жазып атышат. 3 этаптуу машыгуу 14 мартта башталганы, 18 мартка чейин созулары кабарланат. Тажикстандагы 201-ci аскердик база Орусиянын чет өлкөдөгү эң ири аскер түйүнү. Орусия ушул тапта Украинага чабуул коюуда. Ыктыярчыларды да согушка тарта баштаган. Андан тышкары АКШ департаменти орустар Кытайдан да жардам сураганын, Кытай аскердик жардам көрсөтүшү мүмкүн экенин айткан документти союздаштарына жөнөттү. Бул тууралуу Financial Times америкалык дипломаттарга шилтеме берүү менен жазды. Орус 1-ci каналынын редактору Марина Овсянникова 5 секундта дүйнөгө дүң болду. Ал тууралуу дээрлик бардык чет өлкөлүк медиа жазып көрсөтүүдө. Google менен YouTube'da 100 000 деген адам Марина деген ким болду экен деп издеп атышат. Овсянникова 14 марттын кечинде 1-ci каналдын Время жаңылыктар берүүсү учурунда согушту токтоткула, пропагандага ишенбегиле, бул жерде силерге калп айтып атышат деген плакатты көтөрүп таптакыр күтүүсүз экранга чыга калды. Бул учурда белгилүү алып баруучу Екатерина Андреева түз эфирде болчу. Режиссер шашып кетип сюжетти кое койду. Бирок редактор өз пикирин бүткүл орус элине жана 1-ci канал тарткан бардык аймакка жеткирүүгө үлгүрдү. Марина дароо кармалып, Москванын Останкино райондук милициясына жеткирилди. Марина пикетке чыгардан мурда атайын видео кайрылуу да жаздырып койгон экен. То, что сейчас происходит на Украине, это преступление. И Россия страна-агрессор. И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин. Мой отец украинец, моя мать русская. И они никогда не были врагами. К сожалению, последние годы я работала на Первом канале, занимаясь кремлевской пропагандой. И мне сейчас очень стыдно за это.
Стыдно за то, что позволяла говорить ложь с экрана телевизора. Стыдно за то, что позволяла зомбировать русских людей. Овсянникованын бул кадамын Зеленский эрдик деп баалап, разычылык билдирди. Ал эми Владимир Путиндин маалымат катчысы Дмитрий Песков бейбаштык деп атады. Овсянниковага 30 000 рубль айыппул салынды. Түз эфирдеги акциясы үчүн эмес, жеке кайрылуусуна байланыштуу орус аскерлери тууралуу атайлап жалган маалымат таратуу беренеси боюнча териштирүү иштери жүрүп атат. Википедияда жаңы жарыяланган маалыматка караганда Марина Овсянникова 1978 жылы Одессада туулган, эки баланын энеси. Айрым маалыматтарга караганда күйөөсү Russia Today телеканалында режиссер. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев өлкөдөн 10 000 доллардан ашык нагакчаны алып чыгууга тыюу салды. Токаев Улуттук банктын резервин сактоо максатында бул кадамга барды. Мындан тышкары тазаланган алтын куймаларын жана алтын-күмүш инвестициялык монеталарын сыртка ташууга тыюу салды. Ал эми Нур-Султан менен Алматыда акча алмаштыруучу жайларда накталай доллар жок экени айтылууда. Ал тапта Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевдин энеси Кайрат Сатыбалды 2 айга камалды. Тергөөнүн жашыруундугуна байланыштуу башка маалыматтар ачыкталган жок. Кайрат Сатыбалды Нурсултан Назарбаевдин бир тууган энесинин уулу. Ал 13 мартта кызматтык кыянатчылыкка жана Казактелекомдон акча урдоого шектелип кармалган. Орусиянын мурдагы вице-премьер-министри, азыр эл аралык шахмат федерациясынын президенти Андрей Дворкович орус-украин согушуна каршылыгын билдирди. Бул тууралуу ал америкалык Mother Jones журналына берген маегинде айтты. Согуш бул адам жашоосундагы эң жаман нерсе. Кандай гана согуш болбосун, каерде болбосун, анын ичинде бул согушта. Согуштар жөн эле адамдардын баа жеткис өмүрүн кыйбайт. Согуш үмүттөрдү жана умтулууларды өлтүрөт. Амлелерди жана байланыштарды бузат, дейт ал. Дворкович Медведев президент жана премьер-министр кезинде Орусиядагы таасирдүү саясатчылардын бири катары саналчу. Еврокомиссия Орусиянын айрым мамлекеттик ишканалары менен иштешүүгө, бир катар болоттон жасалган буюмдарды орус өлкөсүнөн импорттоого, Орусияга кымбат баалуу буюмдарды, анын ичинде автоуналарды жана зер буюмдарды сатууга тыюу салды. Бул Евробиримдиктен акыркы бир айдын ичиндеги 4-түнчү санкциясы. Биздин каналга катталып, күндүн маанилүү кабарлары менен таанышыңыз. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.